Тиги Райымалдын ырларын баарын кагазга түшүрүп, анан кийин КТРКга, студияга бардык. Барып, анан эстекемдин тегерегине стулдардын баарын коюп, барактарды бирден бирден момундай коюп койдук Манасты. Анан ал бир сыйра карап чыкты. Карап чыкты да, «Кеттик», — деди. Анан биз болсо репетиция кылганга, бери тигиндей, тээри мындай дегенге көнгөнбүз да. Анан Дооронбек байке экөөбүз бири бирибизди карап эле туруп калдык, бул киши даярбы деп. Анан айтты, «Кеттик», — деп атпайбы. Анда микрофонду кое бердик. Эстеке 40 жылдан бери айтып жүргөн кишидей эле жанагы «Махабат» дастанындагы Манасты бир айтып өтүп кетти. Бир сыйра окуп туруп эле, үн да чыгарбай туруп, ушу айтканда эле. Эми ошону кийин угуп отуруп таң калам да. Ичиндеги драматургиясында шумдук ачкан, обондорунда шумдук пайдаланган, укмуш. Эми бул мындай, бул аткаруу өнөрүндө дагы төкмөлүгү бар эле да, шар кеткен. Кайратың кетип боюңдан, абеке болбой калган экенсиң. Калмактардан кагуу жеп, абеке оңбой калган экенсиң. Ойронуң Манас өлгөндө, оюп жерге көмгөндө, ойрот калмак манжуга ошондо тартып берсеңчи. Кырааның Манас өлгөндө, кымкапка чулгап көмгөндө, кызылың өчүп өңүңдөн, кыйын күндү көргөндө, ошондо тартып берсеңчи. Мындан көрө абеке, батырым Манас өлдү деп, тим эле батаңды кыла келсин.